Чыкканымда Рыспайдын обонун, картайсам да жашаргандай боломун, не бир сонун кайрыктарды жаратып, келбес жака кете бердик кайраным деп акын Жоробай Абдырайымов айткандай. Рыспайдын ыргактарына суктанбаган жан жоктур. Анын ар бир жараткан обону жарым кылымдан бери жүрөк кылдарын черткилеп, ар бир үйдө жаңырып келет. Анын кыргыз музыкасында жарк этип өчкөн жылдыз сыяктуу жагымдуу издейм сени, жолугарым билгемин, алмашым жана башка чыгармалары кыргыз классикалык музыкаларынын өзөгүн түзөрүнө шек жок. Абдыкадыровдун чыгармачылыгын баалаган замандаштары мындайча эскеришет. Рыспайганын ырлары ушунчалык адамга жагымдуу, уктабасаң да ырлары ойготчу. Ошон үчүн дайыма элиме Рыспайганын ыры жагат, дайыма Рыспайганын ырын жакшы көрөм. Бул адам студенттер менен жөнөкөй, карапайым, жатык тил менен сүйлөшкөн. Анан кийин баягы чыгармачыл адам бул адамдыгы кабайт да, мындайча айтканда. Баягы даражасы бийик адам, даражасы төмөн адам дебестен бардык адамдарга бирдей мамиле жасаган адам эле. Алар менен деле кеңири сүйлөшүп, ыйлагысы келгенде ошолордун көзүнчө эле ыйлап бере турган адам эле. Убайымы таратып алыстан, унутуп бардык нерсени. Кайталангыс талант ээси 1941 жылдын январь айында Ош облусунун Каракулжа районундагы Кызыл Булак айылында жарык дүйнөгө келген. Жаштайынан эле аккордеон кармап чоңойгон музыкага шыктуу Рыспай 1963 жылы Ош педагогикалык факультетин бүтүргөн. Чыгармачылык жолун Каракулжа элдик театрында, андан ары Жалал-Абад театрында эмгектенүү менен баштаган. Дал ошол жерлерде иштеп жүрүп, кургак учук оорусуна кабылган. Таарга дарыланууга барып, Борбордогу филармонияда иштеп калган. Окшоштурсам сага күйдөгүн азыктан. Бүгүнкү күндө Абдыкадыровдун композицияларын сактап, жайылтуу максатында түзүлгөн Рыспай клубу жарк деп өткөн Рыспай кыргыздын муза символу аттуу жыйнагын чыгарууну болжоп жатат. Бул жыйнак 50дөн ашык чыгарманы камтып, кыргыз жана англис тилдеринде жарык көрмөкчү. Китепти англис тилине АКШнын Нью-Йорк шаарында жашаган композитор бул клубтун мүчөсү Антонио Пааш которууда. Мындан сырткары Антонио Пааш Рыспай Абдыкадыровдун Сагынуу деген чыгармасынын негизинде 4 бөлүмдөн турган симфониясын жазып бүткөн. Ырдын пири аталган Рыспайга дал ошол музыканын чыгармачылыктын айынан 3 ирет нике жаңыртууга туура келген. Жүрөгүнүн түпкүрүндөгү махабатынын ээсин таппай жүргөн музыкант «Издейм сени» аттуу ырын жаратканда көрөрмандарынын арасынан Давлет деген ай чырайлуу кызды жоолуктуруп, аны менен өмүрүнүн аягына чейин чогуу жашашат. Ал эми эл сүйгөн ырчынын сыйлыктарына токтолсок, 1988 жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын алган. Көпчүлүктү өкүндүргөн маселе Рыспайдын тирүү кезинде эмес, көз жумганына 8 күн болгонунда гана ырчынын эмгеги бааланып, 1994 жылы 20 сентябрда эл агартуунун отличниги наамы берилген. Быйыл Ош жана Бишкек шаарларында даңазалуу обончу аткаруучунун 75 жылдык мааракеси салтанат менен белгиленди. Кыргыз классикалык музыка аламына барандуу салымы чоң тирүү жылдыз Абдыкадыровдун экинчи өмүрүн анын жүрөк ээриткен обондору улантууда.